Рамазан өзүң өзүң отчет берүүчү бир учур. Анткени кийинки мезгилдерде байкасаң, бирөөлөрдүн китебин окуй баштадык да көбүрөөк, өзүбүз китепти окубай койдук. Китеп дегеним амал китебибиз. Оң жактагы, сол жакта периште биздин амалдарды жазып атат, сөздөрү жазып атат, ойлорду жазып атат дегендей, ойлорду эмес, сөздөрдү, амалдарды. Анан ошол мээсибиз жок эле бирөөнүн кемчилдигин издеп, бирөөнүн бир айыбын издеп, ушундай бир заман болуп кетти да. Мурдагы заманда эми бирөөгө айтсаң болот эле, телефондон сүйлөсөң болот эле. Азыр интернеттен жазып койсоң бир мезгилде 1000-100 миллион адам окуйт экен. Ошон үчүн андан көрө өзүбүздүн китеп менен алек болсок, башка бирөөнүн китеби менен ишибиз болбой калмак да. Ошон үчүн бул өзүң өзүң ачып бере турган учур. Кандай жашап атам, жашоомун маңызы эмнеде? Ушул жашоо деген өмүр деген аманаттын акысын берип атамбы? Туура жашап атамбы? Максатым эмне? Муктаждыгым эмне? Муктаждык менен максат алмаштырылган жокмун бу? Канча билип билбей күнөө кетирдим. Эми күнөөнү адам билип кылат, билбей кылат. Оор күнөө бар, жеңил күнөө бар. Алгачкы акыркы күнөө бар дегендей эски жаңы күнөөлөр да бар. Ушулардын баарын келтириш керек, барга шүгүр келтириш керек. Ал эми балекет болсо сабыр кылыш керек, анан кош көңүл болсо мындай зикир кылыш керек да. Ушулардын баардыгын бир эске жаңылап амал кыла турган ай. Анан анткени ушул айда көптөгөн акциялар бар турбайбы, руханий акциялар. Күнөөлөр кечириле турган акция экен, тилектер кабыл боло турган акция экен, урушкандар жараша турган акция экен. Иши кылып ушундан пайдаланып калыш керек да. Берилген күчүлүк бир берилет, кайра алынып коюлат. Ошого чейин пайдаланып калбасаң эч кимди айыптаба деген эле сөз.